Ала Бука айыл аймагында жыл башынан бери 3 чакырым жол асфальтталды. Мында аталган аймактын унаа каттаган негизги жолдору камтылды. Асанов, Шарипов, Орозалиев көчөлөрүндөгү жолдор толугу менен оңдолду. Ошондой эле айыл аймактагы 13 чакырым ички жолго шагыл төшөлдү. Ала Бука айыл аймагында жалпы 27 чакырым жол бар. Мунун 80 пайызы асфальтталган. Аймакта 30 миңдей калк жашайт. 2018-жылы республиканский бюджеттен, стим гранттан 9 миллион акча ажыратылды. Анан өзүбүздөн дагы өздүк салым болуп, где то 5 миллионго жакын акча салым болуп, былтыр 6 километрге жакын жол асфальттанды. Быйыл дагы азыр мына 6 айлыктын ичинде 3 километрден ашык жолду асфальттадык. Буга дагы республиканский бюджеттен 5 миллион сом каржыланды стим гранттан, анан жергиликтүү бюджеттен дагы 7 миллион салым коштук. Биздин жолубуз илгери ушу ылай кечип, ушинтип таш жер келди. Элдер кыйналып, балдар ылай кечип, жашоо ушундай эле. Мына, кудайга шүгүр, мына мамлекетибиз кичине жардам берип, жолубуз мына 1 километрге узарды. Рахмат.